Кече көкөтөйдүн ашында, көп чатактын башында, атаңдын көрүдүм неге, күлүктөн тандап минсин деп, күрөкө тондон кийсин деп, жыкканым өлө янсын деп, жыгылган куру калсын деп, муну ошондо береки ыламанды дырчулуу жар чакырды баркылдап, күлүктөн тандап миндешип, күчү менен тийишип, балбандар сайыш салсын деп, сайылганы кургалбай ал дүлүшүн алсын деп, атаңдын көрүдүнүнө ырчул айгай салганы, карап турган кымура журт, кыргыз, кыпчак баары бар, кытай, калмак дагы бар, атаңдын көрүдүнүнө кызыкка мыктап батыптыр, чоң оюнду салбакка, сайышка чыгып албакка даярданып, баатырлар ортого чыгып барбакка даярдык көрүп калыптыр. Ошо кезде берлекин атыңдын көрүдүндөйө кытайлыктын калың журт кытайынча кыжылдап, өз өзүнчө кужулдап, кудай бетин салбай кал, кыргыздын Манас балбаны алдындагы каккула, куюн жетпес мал эле, ак кууладай бууданды байгеге чаап салды деп, мына минтип эл Манас жөө мында калды деп, атаңдын көрүдүндөйө мына мындай бой бойлоп, кытайлыктын карагын кыйын экен мындабы, кытай, калмак кужулдап, муну ошондо берекин сайышты салмап калыптыр. Арасынан элдердин Корбай деген баатыры, муну ошондо берекин эл Манастын дошондо ак кууладай бууданы байгеге түштүң дегенде, мыйыгынан бир күлүп, көңүлүнө калыптыр. Муну ошондо кытайлык кудай бетин салбай кал, кабылан Манас баатырдын ак кууласы жок болсо, кызыкты мыктап саламын, кызы талак бурутту аңтарып ийип, атынан оңой эле каламын деп, ошентип ой бойлоп, мына минтип бой бойлоп, атыңдын көрүдүндүе кытайлыктын баарысын ылайык көрүп, коңурду сайышты самап, белекин ортого түртүп салыптыр. Ошол кезде Коңгурбай алгара гүллөк булкунтуп, алтындан чылбыр жулкунтуп, ошол кезде карасаң, ортого чыгып калыптыр. Ошол кезде белекин чоң өтүк бутта чой коюп, корозой бойну кой коюп, көз айнеги былкылдап, көкүрдөй шурлуу таш төбөсүндө жаркылдап, атаңдын көрүдүндүйө ошол кезде Коңгурбай. Ортого чыгып калдыптыр. Ошондо мындай келип айтат: күйөө айтканда деп айтат, кызы талак кудуйне. Муну ошондо ким айтат? 2000 жашап өлбөгөн элимде киши турабы? Кайгылдан качып канбадып, Кытайды кудай урабы? Канча жыл жашап өлбөгөн калкымда киши турабы? Буруттан качып камбалып, ушу күндө мен байкуш атаңдын көзүдүн дие коңурду кудай урабы? Манас чыкса сайышка, байласаң болбой чыгамын дем, ошентип куланып. Муну ошондо Коңгурбай сайышка чыгып калыптыр. Ошондон талапты коюп, Манасга ортого чыгып алыптыр. Атыңдын гүлүдүн дие кудай бетин салбай кал. Муну көрүп эл кошой ошол кезде берекин чочун кетип, шашылып, аттын оозун буруптур. Алаңдаган эл кошой кабыла Манас баатырга барып эми туруптур. Ошондо мындай келип айтат, кеп айтканда деп айтат: айланайын бандасым, акула чапсаң байгеге, ушу турган кытайлык, кытайлыктар билиптир. Кынусуна минтип, кызыкка мыктап келиптир. Атыңдын көрүдүн дүйө. Муну ошондо эл коңур сайыштың самап калыптыр, ортого чыгып алыптыр. 2000 жашап өлбөгөн. Муну ошондо билдикин элимде киши турабы? Кытай кайгылдан качсам камбалып, мени кудай урабы деп, ошентип айгайлап, ортого чыгып калыптыр. Бир келсе да кырам дейт, 1000 келсе да кыям дейт. Кетирип келдик десе да, кескенгенин соём дейт. Кекенип калган өзү бар, кийиштүү айткан сөзү бар. Кече күндүн курушта маникер атты бергин деп, балакет болгон жумушта ызаланып алыптыр. Булаңды булап алам дейт, бузукту мыктап салам дейт. Намысын эми кытайдын өзүм мыктап алам дейт. Муну ошентип айтканда, атаңдын көрүүдүн дүйө аң ошол кезден кел Манас оң арман кылып кеп айтат, кеп айткандан деп айтат: аң атаңдын көрү бирекиң кызы талак кудүйдү таппай койбой не болдум? Байтал менин улуну, кара жылкы тулулу, кагышкан үчүн ак кула чаппай койбой не болдуң? Карагытты банжурун элекенин көзүмө илбей калган экенмин. Кары толук баатырдын бу сайышкан түшөрүн атаңдын көрү дүнүйө акетай билбей гана калган экенмин. Кызы талак дүйнө чаппай телем куланың деп, ошентип Эрманаз арман кылыппы дагы, ошондо мындай ой ойноп: айланайын, наваке, мен минелген бир атты берен деп абаң берен көр. Мына ошондон кел Манас бирин айтып салганы. Ошондон аткарадың кошойкан, карап турган канча жан атагандай ат жагар экен деп, кадиктүү деген аттарды баягы камчыланып, тепеңдеп, чубатуу салдың көчөгө. Кайран кошой ябаңыз кошо көргөзүп, кошой көсөнгө калкамандын каратты, канчалар көрүп жаратты, кандай ат жагар экен деп, кадиктүү деген аттарды камчыланып, тепеңдеп, чубатуу салып көчөгө, көргөзүп кошой көсөлгө. О кудай, бетин салбай кал, үрүнүм малеккен таздын түбүдө эгиз карат бар экен, аны да көздөн өткөрдү, өткөргөнүн көз көрдү. Кудай, бетин салбай кал, эң ошол кезден берекиң наабаттардын калдары анын атын көргөздүң, ал да көздөн өткөдү. О кудай, бетин салбай кал, атагы думар элден бар, баягы кыргыз баласы алтын көкөл деген бар. Бир аты бар торгашка, айбаты малдан бир башка, бир аты бар кергашка, келбети малдан бир башка. Кергашка чаап салыптыр, торгашка топтон калыптыр, жарар бекен аба деп, о жайдары көкүл барыптыр. Ошол кезден берекиң өң аны да көздөн өткөрдү, өткөргөнүн көз көрдү. Кудай, бетин салбай кал, ошол кезде берекиң алаңгыча болбоду. Баягың алтын айдар чок белбо, азиз кандын жалгызың, айсаралаң ат минген, кыл куйругун чартып ийген, сары талдан сайдырган, талы калган бечинде, сап алтындан жасаткан, тагы калган бийинде. Мына ошондо берекиң кытайлыктын Коңурбай сайышка чыктың дегенде, кызы Талак Алмамбет кызыкты мыктап салууга, Кытайдан келген бугулдун капкайда келин алууга өчөшүп калган өзү бар. Мына ошондо берекиң эң өткүр эмең Алмаңдын өчөшүп турган өзү бар. Аң ошол кезден, Алмамбет, кудай, бетин салбай кал, эки этегиң далдактап ар жактан келиптир. Мына ошондо берекиң айланайын, Манасым, эң эзелтен бери күткөнүм эми кудай бердиби. Кытайлыктын Коңурбай кыйын кезең тушунда намыстың алам кыргыздан деп, ошентип берекиң балдаң алдыма гана бүгүн келди. Сайышты берчиң, абаке, кызыкты мыктап салайын. Кыжылдаган кытайдын түп ортосун бембек жарып, атаңдын көрүң дүнүйө ушу турган коңурдун алгаранын үстүнөн көмөлөтөң асаяйын деп, ошентип айтканда атаңдын көрүң дүнүйө оң ошондон Манас оёйлоп, мына мындай бойбойдоп, о мына мындай кеп айтат: «Айланайын, Алмамбет, аң алакең укчуң», — деп айтат. Кытайлыктын баарысың жарданып мындан олтурат, булар ушак кылып жебейби? Кытайдан келген алмаңды кыргыздарга өлүмгө гана салдың а дебейби деп, ушентип берекиң андан көрө, алаке, сарала күчүм бергинең, кетмен туяк кең сору, киришке минчү мал эле, чара туяк коён жол, чабышка минчү мал эле деп, ушентип берекиң ошондон эл ичинде алмаңдан мана сарала сурап тургана, ачуусун алмаң тыйгана, бербеймин деп айта албай, берендин көөнүн кайтарбай, ай тийгендей саралды ай көлүнө бергени. Мына ошондо берекең атаңдын көрү дүнүйө ошол кезде карасаң, эң эр Манас минип оңкоюп, ак минип болкоюп. Кудай, бетин салбай кал, мына ошондо эр Манас атаңдын көрү дүнүйө саралаң көзүн буруптур. Мына ошондо берекиң каралага бек минип, сараланы коштотуп, атаңдын көрү дүнүйө ортого чыгып туруптур. Ошол кезде ойлоп, мына мындай деп айтат атаңдын көрү дүнүйө ошондо минтип. Эми айтат кытайдын кан бул эле, кыргыздын кан мен элем. Кезегимбун бербесем, кеткендей болормун. Жолумбун бербесем, айланайын калайык, жобогондой болормун. Кезегиң алгын, кытай, деп муну ошондон эр Манас айкөлдүктү билгизип, ортого Манас тур деме. Ошол кезде бир экиң качатка Манас туруптур, качырып сайды Коңурбай. Кайбай койдуң, эр Манас, баягы апталдан сайдың кабылдан кайышпай койдуң, Коңурбай. Кудай бетин салбай кал, кана жубай келгеде баягы авланынын колунда. Кудай бетин салбай кал, кайта найза бергеде качырып сайдың, эр Манас. Кайкайбай койдуң, Коңурбай, капталдан сайдың кабылдан кайышпай койдуң, эр Манас. Мына ошондо бир экиң ай кырып кулак сындырды Алмамбет Манас. Ошондон карап көрсөң, бир экиң сайышып жатып, ошондон 60 гана найза сындырды. О, бая Бейжиңдеги калмактын бел экенин көрдүңбү? Белгилүү тууган Коңурбай шер экенин көрдүңбү? Калкамандын караты чаткаяк куш чамасыз, о чалкасынан кетчүдөй тигинен болуп турганы. Эң эми кулап кетерде, жерге Манас жетерде, о колундагы зулпукор баягы кармап Манас калганы. О Коңурбайдын сыр найза как салганы, найзасы сынын жоголуп, ачып көздү жумганча, оң арстан Манас болуп түшүндүгүн бекитип, оң колпоктун кийгене баягы оштоп жүргөн саралла, жаадай болгон тулпарга жайда кыргып мингене, оң ошондон ополтуудой көркүрөп аяның Манас жеткене, калың калмак кандан буйтай качып өткөнчө, кыраны тоодой калчаны каардан батырың о катуу муштап өткөнү, алгаран үстүнүн о тоогулаган эмедей ал экөнүң Коңурбай. Оң ошондо күркүрөп учун кеткени жааган күндөй күркүрөп. О муну ошондо бир Коңурбай жатат быркырап, жеткилең Манас көй кашка жебеден мурун жеткени, жетип барып ошондо Коңурбайдын алгара оң олжо кылып кеткени. Ошол кезде бир экиң эң акылдуу ойнойт эр Манас: бирөөнүн тону тон болбос, бирөөнүн аты ат болбос. Баатыр элең, Коңурбай, атын алып кетейин, атын тартып алганда не мураткаң жетейин, андан көрө бул жерден өзүнө берип кетейин. Жүгүнүп турган калчага сыңгылды Манас канчага. Мына коңур атың деп каарданып зыргыттың, окоро тийген чалбырдың оралта кармап, ошондон атаңдын көрө дүнүйө. Ошондо коңурду гана көздөн кыргытта араң турган көп манжу. Кудай бетин салбай кыл. Ошол кезден бир экиң ар жагынан Алмамбет эки этегиңди алдактып, эми келип жеткенче мына мындай иш кылды. Ошол кезден берекиң кытайлардын баарысын кол кушуруп, ошондо аңа кудай бетин көргөзбө, Коңурбайдай баатырды ат үстүнөн салганы, жыргап куурап кытайлык кытайынчаң кыжылдап, ошондон басып эле мындан канган баягы этке этеги далдактап, эми келген Алмамбет арман кылып кеп айтат. Кеп айтканда деп айтат: эң кызы талак куу дүйнө, кудай бетин салбай кал, эң айласы жок Алмамбет, көөдөн көп атпай көп сана. Ой, кокуй Манас оңбо деп көзүнөн жашың онтала, кокуй Манас оңбой кал, эзелден экиң болбой кал. Колго тийген коёнду кое берген оңорбу? Адам сендей болурбу? Арыстаным, сенин өзүңдүн адам деген оңорбу? Алгараны маа берсең чийбейт белем, сызыктын кебези белбоо өтүк кечилдиң каны коңурга кылбайт белем кызыкты, сынабайт белем күлүктүн сыртынан сайып калчаган атаңдын көрү дүнүйө. Ошондо салбайт кыла белем бүлүктүн. Айланайын Манасым, алгара кармап алгандык атайын сизге жүгүрдүм. Алгыры кайта бергенден, арыстаным, сенден түңүлдүм. Байлоочу келсең жолуңду, буугандар келсең колуңду мээнет күнүнө алгара берип колуна алдаң алдың бекен коңурду, бала чагылдың чалааны. Өлтүрбөй тирүү койдуңбу башыңа түшкөн баланы? Жалынсаң укпайт кебиңди, Коңурбай таба лебиңдин өлбөсө калча чыгарар. А сенин капкайдагың ажелиңде кара кытай манжуудан бул Коңурбай жоголбойт. Бул Коңурбай өлбөсө, кыямат жүзүн көрбөсө, айланайын Манасым, кыргыздын ишиң оңолбойт. Белгилүү кыйын бел ошол, бендеден башкаң шер ошол. Найзакердин ыктуудуң алып кое бердиңби жоонун айласын билген мыктууду? Мээнеткин Манас экенсиң, албас болдуң тилимди. Алгара кармап алганда атайын сизге жүгүрдүм. Алгара кайта бергенден, айланайын Манасым, алдаң арстаным гана сенден төгүлдүм. Байлоочу келсе жолуңду, буугандар келсең колуңду алгара берип колуна мен өткүн алдың бекен. Коңурду бала чагылдың, чаланы өлтүрбөй тирүү койдуңбу өзүңдүн башыңа гана түшкөн баланы?